Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Москвадагы жердештер, амансыздарбы? Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен эфирде Москабар. Бир адамдын эркиндигин түшүнүү башка адамдын эркиндиги менен кагылышканда карама каршы келет. Мындай пикирин Орусия президенти Владимир Путин билдирди. Анын айтымында, мамлекет эркиндикти камсыз кылышы керек, анткени ансыз жылыш болбойт. Бирок ошол эле учурда бир адамдын ой эркиндиги башкаларга карама каршы келбеши, кемсинтпөөсү керек. Мухаммед пайгамбарга акарат айтуу бул эмне, чыгармачылык эркиндикпи? Мен андай деп ойлобойм, деди Путин. Оскорбление в адрес пророка Мухаммеда – это что такое? Это свобода творчества? Я считаю, что нет. Это нарушение свободы на вероисповедание и нарушение святых чувств людей, которые исповедуют ислам. И это вызывает к жизни другие, еще более острые экстремистские проявления. Вот там кто зашли в Париже и расстреляли всю редакцию. Но зачем же нам до этого допускать? Вот эта свобода, она должна быть внутри и должна проистекать от уважения ко всем, которых касаются такие или иные действия. Я вот уже говорил о том, что Россия складывалась как многонациональное и многоконфессиональное государство, и мы привыкли в основе своей относиться с уважением к интересам и к традициям друг друга. Это действительно такая очень мощная база существования, основательная база существования России как многонационального государства. Аба ырайынын бузулушу менен Москвадагы аэропорттордо 60тан ашуун рейс кармалууда же учпай калууда. Москвадагы Павелецкая метросунда жаңы өтө чоң соода борбору ачылды. Павелецкая Плаза соода борборунун ачылышы жакынкы арада болуп өттү. Ар бир мекендешибизди бөтөн жерде бөөдө кырсыктан сактасын деп, кайрадан Ак Кеме студиясында кабарлашканча аман болуңуздар.